Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде кайрадан актуалдуу маек. Бүгүн облуста COVID-19 илдети менен дагы бир бейтап катталды. Ошону менен облуста көрсөткүч 464 болду. Оору башталганы тынымы жок эмгектенип жаткандар булар ак халатчандар болууда. Биз бүгүнкү түз эфирде мына ошолорго көрүлгөн камкордуктар жөнүндө сөз кылганы турабыз. Студиябызга коногубуз келген Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Нарын аймактык башкармалыгынын башчысы Шамеева Сыйнагүл Асековна келип отурат. Кош келипсиз. Саламатсыздарбы? Сизге ушу алгачкы эле суроо, ушу учурда облус аймагында илдетке каршы канча медициналык мекеме иштеп жатат? Анан облустун медицинасындагы дарыгерлер жетиштүү болуп жатабы же сырттан чакырылган учурлар барбы? Жакшы суроо. Ушул март айынан баштап коронавирус илдети биздин Кыргызстанга, анын ичинен биздин облуска келгенден баштап ушу биздин Нарын облусунун бардык саламаттык сактоо мекемелери тартылган. Бирок ошонун ичинен 19-24 саламаттык сактоо мекемеси болсо, түздөн түз иштеп аткан 19 саламаттык сактоо мекемелери. Булар ооруканалар, үй бүлөлүк медицина борборлору жана санэпид көзөмөл борборлору. Ал эми бизде дарыгерлер чындыгында жетишпейт, өзүңүздөр билесиздер, жакшы билесиздер. Буга чейин деле дарыгерлер ушул кадр маселеси өтө курч болуп келген. Дарыгерлер жетишпейт, ошондуктан ушул коронавирус илдети башталгандан баштап жетишпей баягы красный зонага кирип көбү 14 күнгө стационарга, госпитальга жаткан ооруларды карап, улам алмашып, сменден сменге алмашып, кайра алар карантинден чыгып, обсервацияга кеткен убакта, өзгөчө ошондой убактарда биздин дарыгерлер жетишсиз болду. Ошондуктан биз борбордон чакырып, кайрылып, борборго ошол жактан бир 100дөн ашык медицина кызматкерлери, негизинен ушул дарыгерлер жана эпидемиологдор келип бизге кызмат кылышты облусубузда. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Темабыз ак халатчандарга бүгүн коркунучтуу илдет менен күрөшүп жаткан медиктерге көрүлгөн камкордуктар жөнүндө сөз кылып жатабыз. Бул багытта кызыктуу суроо сунуштарыңыздар болсо, түз байланышта телефон иштеп жатат 035 22 521 58 чалсаңыздар. WhatsApp номери иштеп жатат 0706 53 43 56, алдыда жазылып турат. Кайрылыңыздар. Биз кийинки суроого өтө берели. Дарыгерлерге өзгөчө илдет менен өтө жакын кооптулукта эмгектенип жаткандарга бүгүнкү күндө компенсациялар төлөндү. Алгачкы этабы ушунун эсебине токтолсоңуз. Облусубуздун саламаттык сактоо мекемелеринде ушу коронавирус илдетине чалдыккан ооруларды аныктап жана дарылоо үчүн ушул тартылган медицина кызматкерлерибизге өздөрү мурун иштеп жүргөн кепилденген айлыктан сырткары ушу өбөлгөлөөчү деп коет, компенсациялык ушу кошумча төлөмдөр төлөндү. Март айынан баштап төлөнүп баштады. Бул атайын өкмөттүн токтому менен 194 токтомдун жана саламаттык сактоо министрлигинин 306 буйругунун негизинде төлөнүп келди. Жалпысына март айынан баштап бүгүнкү күнгө чейин 25 миллион 300 миң сом биздин ушул облусубуздун медицина кызматкерлерине кошумча төлөм төлөнүп берилди. Анын ичинен токтолуп кетсем, март айына мына 495 кызматкерге 2 миллион 600 миң сом төлөнүп берилди. Апрель айында 866 кызматкерге 10 миллион 500 миң сом төлөнүп берилди. Ал эми май айында 957 кызматкерге 12 миллион 154 миң сом ушул төлөнүп берилди. Кошумча эпидфонд каражатынан. Мына ушул сиз айтып кеткен категориядагы кызматкерлер бул ушу төлөм акы алганга жооп бере тургандарда, булар кайда, обсервациядагыларбы же кайда иштегендер ошондо булар? Кайсы категориядагылар? Бул кошумча төлөм алган категориядагы медицина кызматкерлери карантинна казарменный режим деп коет, госпиталь уюштурулган. Ал госпитальга именно ушул COVID-19 оорусу менен баягы положительный болуп, анализи дагы положительный болуп жаткан оорулар, аларга күнүнө
бир күнгө дарыгерлер үчүн 2300 сом, орто мед кызматкерлери үчүн 2000 сом, жана кенже кызматкерлер менен тех персоналдарга 1800 сом күнүнө төлөнүп берилди. Алар болсо 14 күнгө сменге бир группа бригада ошо госпитальга кирип 14 күн 15 күнгө чейин иштешип, ошол 15 күнгө төлөнүп берилди. Башкача айтканда, ушу күндөр үчүн бул кызматкерлер 47 000 сомдун тегерегинде акча алышты, мисалы дарыгерлер да. Ал эми дагы СКП деп коет, санитарно-карантинный пункт деп коет, приемный пункттар жана блокпосттор уюштурулган, өзүңүздөр билесиздер. Тез жардам кызматы иштеп атты. Аларга болсо атайын өзүнчө саатына төлөнүп берилип атты. Дарыгерлерге 100 сом, орто мед кызматкерлерге 90 сом, ал эми кенже мед кызматкерлерге 80 сомдон саатына төлөнүп, алар 12 сааттан иштеп атты. Ошондо мисалы 20 күн 12 сааттан иштесе, аларга баягы ошого көбөйтүлүп, ошол сумманы алып атты. Ал эми мобилдик обсервация деп коет, өзүңүздөр билесиздер, жакшы ушул угуп атат болушуңуздар керек. Көптөн бери мына медиктерден обсервацияга бир күнүнө 900 сомдон төлөп берип аттык. Башкача айтканда, мобилдик группа. Жана мобилдик группанын ичине ушу дарыгер, инфекционист, жанагы эпидемиологдор кирет. Ошолор барып, жеринде барып, ооруп аткан ооруну үйдөн карап аткандар үчүн аларга дагы ушул 900 сомдон күнүнө төлөнүп берилип атты, 14 күн үчүн. Бизде көрүүчүлөрдөн суроолор келе баштады WhatsApp'тан. Саламатсызбы дейт. Биздин Актала районунда катталган учурлар барбы дейт? Бар. Катталдыбы дейт? Актала району боюнча ушул күнгө чейин 28 COVID-19 ушул оорусу менен, илдети менен ооруган оору аныкталды. Кийинки суроо ушул өзгөчө ооруга жакын иштеп жаткан ушул медиктер зыянсыздандыруучу каражаттар менен, коргоочу каражаттар менен канчалык камсыз болушту, жетиштүүбү бүгүнкү күндө? Ушул коронавирус илдети бизге ушул март айында биринчи жолу 18 мартта аныкталды. Биздин облустук ооруканага жатты. Ошого чейин эле биз уже баягы январь-февраль айында өзүңүздөр билгендей түштүк дагы ошо катталып, биринчи Сузак, Ноокат райондорунда катталып баштаганда эле биз даярдык көрүп баштаганбыз. Ушу бизде илдет башталган кезде, оорулуулар ооруп баштаган кезде бизде уже өздүк коргонуучу каражаттар жана медицина багыттагы каражаттардын баарын биз аракетибиздер менен ушул өзүбүздүн бюджетибизден сатып алганга аракеттенип, ал кезде уже почти 100% бар болчу. Бирок чындыгында азыркыдай толук эмес болчу. Ошол кезде өзүңүздөр жакшы билгендей, ушул защитный костюм деп коет, ошол өздүк коргончу кийимдер тендер менен ала албай, фирмалар чыкпай бизге. Биринчи күндөрү биз өзүбүз даже самопошив кылып, өзүбүздүн мына тикме цехтерге заказ берип тиккен убактар болду. Бир канча күн. Андан кийин эле анан ушу биздин финансы министрлигиндеги тендерди госзакупканы уже жөнөкөйлөтүлүп, тендер объявлять эттирбей, түздөн түз сатып алууга атайын буйрук чыкты. Ошондон баштап биз мекемелер, саламаттык сактоо мекемелери өздөрүнүн бюджетинин эсебинен ушул түздөн түз ушул защитный костюмдарды сатып алышты. Бүгүнкү күнү толугу менен камсыздалынган. Ушу марттан баштап эле мен айта алам, ушу 3 айдан бери коргонуучу багыттагы каражаттар менен жана медицина багыттагы каражаттар менен толук саламаттык сактоо мекемелери камсыз болушкан. Буга акча каражаты да толугу менен 100% убагында алардын өздөрүнүн заявкасы менен келип жатты. Өз убагында алар ушул өздөрүн камсыз кылганга жетишишти. Көрүүчүлөрдөн суроолор келип жатат. Саламатсыздарбы дейт. Мобильный группада иштегендерге 12 саатка төлөнөбү же 24 сааткабы? Ушу так эсептеп берүү жагы кимдердин милдетинде? Сиздер төлөп эле бересиздер да деген. Мобилдик группаларга бир күнгө 24 саатка төлөнөт. Бир күндө 24 саат бар да, ошол бир күнгө 900 сом төлөнөт. Эгерде 14 күн
мобильный группада иштесе, ошол 14 күнгө 900 сомду мисалы көбөйтүп көрүңүздөр, ошончо сом алыш керек. Туура биз ошол акчаны эсептеп беребиз. Жана жогору жакка берип, эпидфонддон алып, кайра которуу жолдору менен кайра камсыз кылып атабыз. Бирок ошого чейин саламаттык сактоо мекемелеринде иштеген атайын комиссия бар, өзүнүн ошону курировать этип аткан медицина кызматкерлери бар. Ошолор өздөрү атайын шайланган. Ошолор ошол мобилдик группанын акчасын ар бир медицина кызматкерлерин канча күн иштеди деп тактап, графикке түзүп, ошонун баарын эсептеп туруп, жеке ушул мекеменин жетекчисинин көзөмөлүндө болуп, ошол кишинин жоопкерчилигинде кол коюлуп, печати басылып, анан бизге келет. Ошондон кийин биз дагы аны бир сыйра текшеребиз, анализ жүргүзөбүз, мониторинг кылып туруп, анан биздин ушул милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунда да менде ушул финанс кызматкерлер иштейт. Биз буга чейин эле ушул саламаттык сактоо мекемелерин өзүңүздөр жакшы билгендей каржылап, андан сырткары айлыгын, калган башка бүт каржылоосун баягы камсыз кылып турабыз да. Ошо айлык баянасы деле мурун биз аркылуу эсептелинип турчу, бүгүнкү күнү камсыз болуп турчу, которулуп. Бүгүнкү күнү дагы ошол атайын жетекчисинин колу менен келген документтерди, табелдерди биз карап, бир сыйра дагы карайбыз, анализдеп туруп, анан ошо тууралыгын карап, анан жогору жакка жиберебиз. Эгерде бул эсептөөлөргө адилетсиз алып калдым, мен өзүм эмгектенгенден аз деп даттанууну каалагандар кайда кайрылса болот? Сиздерге кайрылса болобу? Бул туура суроо болуп атат. Ушу март айында ушул эсептөөлөр саламаттык сактоо министрлигинде эсептелинген, эпидфонддон берилген. Чындыгында ошол биринчи болуп, бардык нерселер биринчи жолу болгондо чындыгында түшүнүксүз болуп, ар кандай катачылыктар кетет да. Ошол биринчи айда, март айында көп арыздаттануулар март айы үчүн, кийин апрелде, майда, керек болсо бүгүнкү күнү мына ушу июнь айына чейин арыздаттануулар болуп бизге кайрылып атышат. Бардык арыздаттанууларды биз карап чыгып, тыкыр карап, эсептеп, жогору жакка кайрылып, эгерде кайрылыш керек болсо, жок, ошол мекеменин өзүнүн кызматкерлери менен ошонун жоопкерчилигинде турган иш болуп калса, биз кайра кайрылып, алар менен кошо отуруп, анализ жасап, кайра эсептеп берип жатабыз. Бүгүнкү күнгө чейин мына ушул иш токтогон жок, себеби ушу март айында дагы, апрель айында дагы туура эмес эсептелинип, акчасын кем алгандар болуп калды. Кээ бир кызматкерлер убагында ошол табелге кирбей калган учурлар болуп калды. Чындыгында саламаттык сактоо министрлигинен дагы өз убагында ошол март айында баягы буйрук кечире келип, чындыгында биздин баягы саламаттык сактоо мекемелери дагы кандай эсептөөнү дагы баягы кичине табелдерди өткөрүүнү кичине кыйналып, баягы ушундай бир кийин толуктоолор болуп, азыр бүгүнкү күнү мына саламаттык сактоо министрлигинин биздин ФОМСтун атайын биргелешкен буйруктары бар, ошолордун негизинде биз карап жакшынакай эсептеп берип атабыз. Көрүүчүлөрдөн келген суроолорго кезек берели. Саламатсыздарбы дейт. Байкем өтүндө таш болуп, хирургияга барып алдыралы десек, кое тургула, карантин деп жатышат. Биринчи группадагы инвалид эле сарсанаа болуп жатышыптыр, эми өтүндө кандай болот деп. Ушундай оорулар бүгүнкү күндө абдан көп экен, баягы жылдырылган. Эми урматтуу мекендештер, бүгүнкү күнү чын эле мына өткөн айда өзгөчө ушу май айында облустук ооруканада ушул коронавирус илдети абдан өрчүп, курч абалда болуп аттык. Ошол кездерде көп санда оорулуулар келип, ооруп калып кайрылып жаткызып аттык. Ошол убактарда бардык көп бөлүмдөрдүн баарын ушул коронавирус илдетине перепрофилизация кылып, баягы башка COVID-19 башка ооруп калган ооруларды, пландык ооруларды токтоттук да. Чындыгында экстренный, тезинен баягы медициналык жардам көрсөтүш керек ооруларды токтоттурган жокпуз. Ал убакта кайра жандандыруу бөлүмү, ушул хирургия башка бөлүмдөрдөн атайын койкалар ачылып иштеп атты. Анан эми чындыгында план сиздин сурооңузга, эгерде ошол приступ болбой баягы дарыгерлерге кандай деди, дарыгерге кайрылып атат, бүгүнкү күнү пландык деди, пландык же приступ болду деп атат. Операцияны жылдырышты. Эми эгерде дарыгер оорулууну көрүп,
курч баягы мезгили эмес экенин көргөндө, эгерде шарттар болбосо, аны планга артка жылдырганга болот. Атайын пландуу ооруларды ушундай бир жылдырылып атат да. Ал эми жеңил формадагы башка ооруларды дагы амбулаторлук шартта көбүнчөсүн үйдө семейный врачтар, үй бүлөлүк дарыгерлер үйүнөн көрүп дарылап атышат. Бирок бүгүнкү күнү баягы терапевтический башка дагы бөлүмдөр азыр кичинеден ачылып иштеп баштады. Бир убакта билесиздер, бир 2 жума 3 жума мурун облустук оорукананын почти бардык бөлүмдөрү COVID-19га перепрофилизация болуп ошолор жатып аткан. Бирок экстренный медициналык жардам токтоп калган жок. Рахмат. Кийинки суроону берели. Оору жуктурган дарыгерлерге анын жүзүнө ары кылсын кокус каза болуп калса, ушу кандай төлөмдөр каралган бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күнү COVID-19 оорусун менен ушул ооруган оорулар менен ооруларды дарылап аткан медицина кызматкерлери өздөрүнө дагы жугузуп алган учурлар бар. Бардыгы облусубуздун аймагы боюнча 107 медицина кызматкерлери COVID-19 оорусун жуктуруп алган. Бирок ушул COVID-19 башталган, илдети башталгандан баштап ушу өкмөттүн атайын токтому менен жана саламаттык сактоо министрлигинен атайын айтылган медицина кызматкери ушул илдетти, коронавирус илдетин дарылап аткан убагында, мезгилинде жугузуп алса бул ооруну жана ооруп калса 200 000 сом берилет, компенсация берилет деп айтылган. Ушу 3 айдан бери бериле элек болчу. Мына ушул аз күндөн бери ошол айтылган сөз баягы ишке ашып, азыр саламаттык сактоо министрлиги бизден сурап атат. Биз да облусубузда саламаттык сактоо тармагында атайын комиссия түзүлдү. Комиссия түзүлүп, ошол комиссия иштеп атабыз. Ошол областыбыздын деңгээлинде бардык райондордо иштеп, коронавирус илдетин жугузуп алган медицина кызматкерлерин иргеп, карап көрүп, эпид изилдөө жүргүзүп, чын эле ошол медицина кызматкери оорууну дарылоо убагында жуктурдубу же башка бытовой башка жерден бытовой жол менен жуктуруп алдыбы деген изилдөөлөрдү, эпид изилдөөнү жүргүзүп, комиссия карап атабыз. Рахмат. Көрүүчүлөрдөн келген суроолорду кабыл алалы. Саламатсыздарбы дейт. Посттордо дейт 12 саат деп эсептеп койдуңуздар дейт. Постто 24 саат иштейт да дейт. Неге 12 саат төлөңдү дейт, 12 саатка төлөндү дейт. Урматтуу кесиптештер, бул негизи ар бир мекемеде ошол жетекчилик тарабынан сиздер менен медицина кызматкерлери менен биргелешип, чечип 12 саат деп биздин саламаттык сактоо министрлигинин атайын буйругу менен 12 саат иштеш керек деп жазылганда, бирок ошол 12 саат эле иштеш ар бир бардык жерде 12 саат иштеш бирдей болбойт экен ар бир мекемеде. Себеби биринде кызматкер жок болуп калат экен, биринде аз болуп калат экен. Ошон үчүн бул жерде ар бир мекеме өздөрү ички проблемасын ошо жетекчилик менен кошо сүйлөшүп, бөлүмдөр менен, заведующийлер менен сүйлөшүлүп, бар кызматкерлерин ошо атайын убактысын бөлүштүрүп иштеп атышат. Бирөө 12 саат иштеп атышат, бирөө болсо 24 саат иштеп атышат. Бул дагы болсо өзүбүздүн ушул ал акыбалыбызга, ушул мезгилде кызматкерлерибиздин ал акыбалына, барына, жогуна дегендей мезгилибиздин ушу шартына карап өздөрү мекеме эсептеп туруп 24 саатка тургузуп атат, кээде 12 саатка тургузуп атат дегендей. Бирок ошол акча каражаты канча, эгерде саатына төлөнүп берилиш керек болсо, саатына төлөнүп берилет. Бул боюнча сиздерге ар бир жетекчи түшүндүрүш керек. Жок, ал башкача бир суроо сопкут болсо, биз даярбыз жооп бергенге. Жана эгерде биздин Нарын шаарында болгон медицина кызматкерлери болсо, биздин эшигибиз ачык. Келиңиздер, кайрылуу жазыңыздар, телефон чалыңыздар. Биз сиздер менен бирге иштешип, ошол убактыңыздарды туура төлөнүп, иштеген убактыңыздарды туура төлөнүп берилишине жардам беребиз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Бүгүнкү сүйлөшүп жаткан темабыз ушул коркунучтуу илдет жүрүп жаткан маалда эң көп эмгек кылган медиктерге карата болгон камкордуктар туурасында сөз кылып жатабыз. Көрүүчүлөрдөн суроолор абдан көп. Кийинкисин окойлу. Саламатсызбы? Мен мобильный бригадада иштедим дейт.
бирок айлык саатына 90 сомдон деп эсептелген, а бирок сиз башкача айтып жатасыз. Кимге кайрылабыз дейт? Мобилдик топторго обсервацияда иштегендерге буларга 900 сомдон төлөнөт, саатына эмес. Жана саатына деген бул СКПларда санитарно карантинный пункт деп коет. Атайын жанакы медиктер уюшулган биздин кызмат, ички иштер кызматкерлери менен кошо турган блокпосттор барго, ошол блокпостторго, ошол приемный пункттарга жана фильтрлерге, мына ооруканаларда фильтрлер уюштурулган, үй бүлөлүк медицина борборлорунда киребештеринде орун кабыл алуу үчүн фильтрлер болот, ошолордо саатына эсептелинет. Жанакы мобилдик группага, обсервациядагы иштеп аткандарга 900 сомдон бир суткага, бир күнгө. Бизде көрүүчүбүз түз байланышка чыккандары да бар экен, кабыл алалы. Биз сизди угуп жатабыз. Көрүүчүбүз алыстап кетти. Биз кийинки суроолорубузга кезек берели. Илдет башталганы ооруканалар кандай жабдууларга муктаж болду жана алар толук алындыбы? Чындыгында көп жабдыкка негизинен ушул кислороддук концентратор деп коет, жана кислородду кычкылтекти ооруга берип турган аппараттар, жана ИВЛ деп коет, искусственная вентиляция легких деп коет. Ушул аппараттарга муктаж болдук. Бирок буга чейин деле биздин ооруканаларда бул аппараттар бар болчу. Бирок баягы оорулар көбөйүп калган кездерде булар жетишпей калат экен. Ошондуктан биз ушул 3 айдын ичинде өзүбүздүн бюджетибизден дагы, андан сырткары ушул демөөрчүлөр тарабынан, гуманитардык жардам тарабынан дагы ушул 4 ИВЛ жана концентратор, кислородный концентраторлор жардамга келди. Анан чындыгында бүгүнкү күнү ушул иштин дагы үстүндө иштеп атабыз. Даяр, биз мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, дагы күзгү, кышкы баягы кийинки толкунуна даяр болушубуз керек болуп атат. Ошондуктан биз ушул иштин үстүндө иштеп, азыр керек болсо ремонт жасап, жанакы бөлүмдөрдү, керек болсо жаңы инфекциялык жугуштуу оорулар бөлүмүн салсак дагы көптүк кылбайт. Биз өзүбүздүн сунушубузду ушул жогору жака берип атабыз. Ушул ремонт кылганга бөлүмдөрдү, ошол өзгөчө жанагы жугуштуу оорулар бөлүмдөрүн, кайра жандандыруу бөлүмдөрүн ошолорду ремонт кылганга, же болбосо ушул Нарын облустук ооруканасында инфекционный жугуштуу оорулар бөлүмүн салганга ушул сунуштарды бердик жогору жака. Жана облусубузга ушу кислородду такай берип, централизованно борборлоштурулуп берип туруучу атайын системаны түзгөнгө дагы уже иш башталды. Облустук ооруканага 5 миллионго бүгүнкү күнү тендер уже объявление болду. Кудай буйрса, биз ушул 1 айдын ичинде обул больницага борборлоштурулган кислородду дайыма берип туруучу системаны баягы установка кылганга даярдык көрүп жатат обул ооруканага. Аяктын кеткен акчасын биз чечип берип атабыз. Андан сырткары ушул медицина кызматкерлерине өздөрүнө жугузуп албаш үчүн коргонуучу өздүк каражаттары менен медицина багыттагы каражаттарын 3 айлык запаста, керек болсо 6 айлык запаста кылыш үчүн көп иштер иштелип атат, жүргүзүлүп атат, аракеттер болуп атат. Рахмат. Кийинки суроого өтө берсек, эки суроо окшош экен, бири-бирине үндөш. Саламатсызбы? Боюнда бар аялдар азыркы учурда кандай көрүнсө болот? Учетко кантип отурат? Роддом карантинге жабылды эле, кандай төрөйбүз деген кош бойлуу энелердин суроолору экен. Рахмат. Урматтуу кош бойлуу энелер, сиңдилер дегендей. Бүгүнкү күнү биздин облустук ооруканада родильный бөлүм карантинге уже ачылган эчак эле, карантини бүтүп, бүгүнкү күнү төрөткө кадимкидей эле келип кабыл алып атышат. Ал эми кош бойлуу аялдарыбыз учетко отуруш үчүн өздөрүнүн үй бүлөлүк, мурункудай эле үй бүлөлүк медицина борборуна же дарыгерлер топторуна барып учетко отурса болот. Себеби алар дагы ошондой режимде иштеп атышат. Такыр эле азыр карантин болуп, иш токтоп калганы жок.
ошо баягы COVID-19 илдети болуп атканына карабастан бизде таза условияда ЦМдерде үй бүлөлүк дарыгерлер топторунда атайын үй бүлөлүк дарыгерлер кабыл алуусу дагы уюштурулган. Рахмат. Көрүүчүлөрүбүздүн суроолорун көрсөтүү аралыгында берип үлгүргөнгө аракет кылабыз. Биз негизги суроолорго өтүп алалы. Дарыгерлерге учурда, орто медициналык кызматкерлерге ушу ооруну жугузуп албоо үчүн оорулар менен иштешип жаткан кезде аларга бир инструктаж, методикалык ыкмалар, окуулар кандай шартта уюштурулуп жатат? Бул туура суроо. Ушул март айынан баштап биздин облуска илдет келе баштаганын астында эле биздин саламаттык сактоо мекемелери даярданып башташкан. Ал жерде атайын бизде саламаттык сактоо министрлигинен атайын буйруктар келген. Ошол жерде методический рекомендациялар, ошол өздүк коргонуучу каражаттарды кандай кийиш керек туура атайын ар бир практикалык жүзүндө дагы, теория жүзүндө дагы көрсөтүлүп, ушу бүгүнкү күнү медицина кызматкерлери дайыма иш алып барууда. Бул жерде жетекчилик тарабынан, андан сырткары ошо ооруканаларда инфекционный контроль деп коет, ошо атайын кызматкер иштейт. Андан сырткары ошо бөлүм башчылар бар, ал жерде старший медсестралар бар. Ошолор өздөрүнүн медицина кызматкерлерин дайыма окутат. Андан сырткары бизде учебный центр бар, учебный борбор бар, атайын филиалы, Бишкек шаарынын республикадын филиалы бар, учебный центр деп коет. Ушу медицина кызматкерлерин атайын окутуу борбору бар. Ошол жактан дагы атайын мугалимдерибиз убагы менен, мезгили менен сабактарды өткөрүп, ушул кандай өздөрүн сактоо үчүн кандай кийиниш керек, кандай чечиш керек, каражаттарды деген суроолорго жооп берип, окутуулар жүргүзүлүп атат. Рахмат. Кийинки суроону дары-дармектер жөнүндө берсек, анткени көпчүлүк байкоодо жатып чыккандар ушул ооруну шектүү болуп, биз эч бир дары ичпей эле чыгып кеттик, жөн эле жаттык деген кептер абдан көп да. Бул ооруга ушул дарылоо программасы жөнүндө айтып берсеңиз, дары-дармектер жөнүндө айтып берсеңиз. Ушул биздин облустук саламаттык сактоо мекемелеринде дарыланып чыккан COVID-19 оорусуна атайын сатып алынган, каралган акча каражаты 15 миллион болуп түздү. 15 миллионду бул облустук саламаттык сактоо мекемелерин айтып атам. Бүгүнкү күнү ушу дары-дармектер COVID-19 оорусуна каралган дары-дармектер толугу менен ар бир оорукана камсыз болгон. Ал эми сиздердин суроого жанакы ооруканага жатып биз баягы тиешелүү дарылоо алган жокпуз деген суроого мен мындай жооп берет элем. Чындыгында башында биз баягы оорулуулар жаңы бири-бирине жугузуп келе баштаганда биз бардык ооруларды, симптому жок дагы ооруларды баягы лабораторный анализи, ПЦР анализи же болбосо ошо ПЦР анализи менен оң белги берип берген оорулардын бардыгын жаткызганбыз. Барлыгы жатып чыккан, ошол жерде бессимптомный форма деп коет. Симптому жок, даттануусу жок болгон ооруларда жүрүүчү, бирок оорубаган. Ошолордун баары симптому жок, белгилери жок, оорунун белгилери жок болуп, бирок анализи положительный болуп чыккан оорулардын баарын 100% биз госпитализация кылып жаткызганга аракет кылганбыз. Себеби ошолор баягы булакта, оорунун булагы болуп, калган элибизди, калган үй бүлө мүчөлөрүн, иштеген жердеги кызматташтарын жана элди ары бери чыкканда жуктурбасын деп биз жаткырып 100% дарылаганбыз. Ошол учурларда чындыгында белгилери жок, баягы даттануусу жок болсо, чындыгында баягы биздин оорулар билесиздер да, сөзсүз эле баягы венага капельница сайыш керек, же болбосо антибиотик бериш керек, ушундай учурлар болгондо, биздин атайын ушул COVID-19 дарылоо боюнча атайын клинический протоколдор иштелип чыгып, саламаттык сактоо министрлиги тарабынан кандай дарылоо формасында, жеңил формасында, орто формасында, оор формасында жана симптому жок, бессимптомный формасында кандай дарылаш керек деген атайын алгоритмдер иштелип чыккан. Ошондуктан ооруканага жатканда алар муктаж болгон эмес, ошондой алган капельницага, антибиотик алганга муктаж болбогондуктан алар дарылоону чындыгында баягы аз өлчөмдө алган. Балким температурасы кичине көтөрүлсө, температураны түшүрүүчү дарыларды, таблетканы бергендир, а жанагындай капельница кылып, антибиотикти внутримышечно сайылбай калган учурлар чын эле болгон. Ошондуктан биздин дагы элибиз ишенбей,
коомчулукта көбү баягы симптому жок эле ооруну жаткызып койду. Значит, бул оору жок турбайбы? COVID-19 оору жок, бул жөн эле бир ойлонуп табылган оору дегенге чейин бар коомчулукта сөздөр ушундан чыккан да. Рахмат. Ана мен ушул жерден дагы айтып кетейин. Бүгүнкү күнү атайын саламаттык сактоо жакында эле саламаттык сактоо министрлигинен буйрук келди. Ошол буйрукта биз бессимптомный формасын, башкача айтканда жана жогоруда айтып атпайбызбы, симптому жок, бирок оң белги берген ооруларды үй шартында кармап, аларга көзөмөл жүргүзүү кылыш керек деген буйрук келди. Биз ошол буйруктун негизинде азыр оң ооруп калып, оң белги берип, бирок симптомдору жок болсо, ушул формаларды үйгө калтырып атабыз. Бирок бул жерде условиялар бар. Эгерде үй шарты болсо, чогуу жашаган адамдар 60-дан жогору жаштагы адамдар жок болсо, жүрөк кан тамырлар оорусу, сахарный диабет оорусу, без оорулары, ушул сыяктуу өпкө оорулары, ушул оорулар жок, үй бүлөдөгү мүчөлөр жок болсо, гана аларды үйгө калтырабыз. Эгерде андай болбосо, анда ооруканага, шарты жок болсо, ооруканага жаткызганга туура келет. Рахмат. Көрүүчүлөрдөн келген суроолорго кезек берсек, сиз өйдө да жооп берип кеткен суроолор дагы абдан көп келип атат. Мобильный бригадада иштейбиз. Эң эле негизги жумуш ушул жерде экен. 90 сомдон эсептелинет деген ошондо бизге 1080 сом болуп атат 12 саатка. Сиз болсо 900 сомдон төлөнөт деп айтып жатасыз деген суроолор абдан көп келди. Баарын бириктирип эле бир берели. Урматтуу кесиптештер, 900 сомдон деп мен обсервацияда иштеген мобилдик группаларды айтып атам да. Силер айырмасын чаташтырбасаңыздар да, обсервация деп коет. Жана 14 күн госпитальда жатып, 14 күн ооруларды дарылап, андан кийин алар контактный болуп калгандыктан алар өздөрүн баягы карантинге жатышат да, булар обсервацияга жатышат. Вот ошолорго 900 сомдон төлөнөт. Ал эми жанагы саатына деген айтпадымбы мен, фильтрлерде иштесе, жана ооруканада фильтрлер туруп атат. Андан сырткары блокпосттордо иштеген кызматкерлерге, башкача айтканда приемный блоктордо иштеген кызматкерлерге саатына төлөнөт. Дарыгерлерге 100 сом, орто мед кызматкерлерге 90 сом, кенже кызматкерлерге 80 сом. Сиздер чаташтырып атасыздар да, обсервацияда иштегендерге 900 сом деп мен ошону айтып атам. Обсервацияда иштеген мобилдик группаларга. Бул болсо приемный пункттарда, блокпосттордо иштеген мобилдик группаларды айтып атам да. Мобилдик группаларда бөлүнөт, обсервация, санитарно-карантинный пункт деп. Рахмат. Эгерде урматтуу кесиптештер, кечирип коюңуз, мен айтып кетейинчи. Эгерде ушундай түшүнүксүз суроолор болсо, эгерде ушул нааразычылыктарыңар түшүнбөстүк болсо, пожалуйста, келиңиздер, же болбосо мага кайрылуу жазыңыздар биздин мекемеге. Биз бардык убакта телефон чалыңыздар. Биздин ишенимдүү телефондор бар, билесиздер. Ошого чалсаңыздар, биз жана да жогоруда айттым, биз дайыма даярбыз сиздерге жооп бергенге, түшүндүрүп бергенге. Рахмат. Биздин көрүүчүбүз бар, кабыл алалы. Түз байланышка чыккан. Угуп жатабыз, саламатсызбы? Орети вирусту носитель деп атпайсыңарбы? Жана эч кандай симптому жок эле, анан жерге жугушканчы. Ошо эрекин кайсы убакка чейин ошо симптом менен жүрөт, же кечке эле жугуша берет, же айгабы? Ошол аябай тасмана кылып атат. Рахмат. Атайын саламаттык сактоо министрлигинин тарабынан алгоритмдер иштелип чыккан. Ушул жерде мына ооруп калса, 14 күн ооруканада жатат. Андан кийин дагы биринчи анализи алынгандан кийин чыгып калса, ооруканага жатып атпайбы? Андан кийин 14 күндөн кийин экинчи анализи алынат. Ошо экинчи анализ бүткөндөн кийин 14 күндөн кийин ал үйүнө чыгарылат. Дагы үйдөгү карантинный режимде, то есть домашний карантин деп коет, дагы 14 күнгө жатат. Баш аягы бир айга чейин баягы бул оорунун организминде вирус жүрүшү мүмкүн деген баягы суроо бар да. Ошондуктан 28 күнгө чейин, бир айга чейин ооруп калган адам жумушка келбейт, кызматына келбейт. Эгерде иштеген адам болсо,
жана үйүнө барганда дагы баягы өзүн домашний карантинде үйүндө өзүн сактаныш керек, өзүнчө идиш аяк болуш керек, маска тагыныш керек, өзүнчө бөлмөдө жатыш керек. Жана бессимптомный форма дегенибиз симптому жок. Эң коркунучтуу ушул да, ооруп калып симптомдору болуп ооруканага жатып атпайбы? Алар жок дегенде изоляция болуп атат да. Аларды изоляция кылып биз ооруканага жаткызып, ал булак болбой калып атат башкалар үчүн. Вот именно азыр оорунун булагы болуп, ушу симптому жок оорулар коркунучтуу болуп атат да. Өздөрү организмде вирусту алып жүрөт. Ошол эле убакта симптому жок, ал өзү дагы билбей калышы мүмкүн оорулуу экенин. Ал ошол оору даттануусу болбогондон кийин ал эл аралап бардык жака барат. Жумушка да келе бериши мүмкүн. Ошондуктан ушул формасы коркунучтуу. Ушул форманы дагы 1 айга чейин булар изоляция болуп үйүндө болуш керек. Мына үйүндө эгерде ошол форма аныкталып калса, анализ алганда оң белги берсе, ал үйүндө бессимптомный формада жатыш керек. Үйүндө 14 күн жатат, көзөмөлдөө болот. 14 күндөн кийин кайра дагы экинчи анализ алынат. Экинчи анализи алынгандан кийин дагы домашний карантин деп коет, дагы 14 күн. Ошондо баш аягы бул 1 айга чейин бул оорулар элге аралашып жумушка келиши мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Биздин көрүүчүбүз барбы? Кабыл алалы. Алло. Угуп жатабыз. Шunu суроо берсе болобу? Биздин да балдар окуу болобу же болбойбу? Ушул кандай болот? Рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү. Эми бул сурооңуз оор суроо. Окуйбу, окубайбы деген суроого мен азыр сиздерге түздөн түз айта албайм. Бул да болсо биздин өлкөбүздөгү, мамлекетибиздеги, анын ичинен облусубуздагы дагы кырдаалга жараша болот. Ошол бул өкмөт тарабынан, атайын республикалык штаб тарабынан чечилет. Буга мен чын эле окуйт, окубайт деп түздөн түз азыр дагы 2 ай бар, июль, август айыбыз бар. 2 айдын ичинде биздин республикабызда, мамлекетте, анын ичинен биздин облусубузда коронавирус илдети боюнча кырдаал кандай болот, аны дагы бизге белгисиз. Бизге убакыттын жок калгандыгын айтышууда. Ошондой болсо да бир негизги суроону, акыркы суроону бере кетели. Дары-дармек маселесин сүйлөштүк. Мына эми ушунча ооруканада, ушунча орундарда жаткандардын тамак аш маселеси, бул дагы курч маселе. Ушул кандай чечилип жатат? Оорулуулар COVID-19 оорусу менен оорубаган учурда деле ооруканаларга башка илдет менен келип жаткан ооруларга деле акча бөлүнүп, тамак аш берилип турчу 3 маал. 1 маал ысык тамак, андан сырткары эртең менен кечкисин баягы жеңил тамактар берилип турчу. Бирок COVID-19 илдети именно ошол иммунитети ылдый оорулар жугузуп алып оорурун биз билгенден кийин ал күчтүү тамак ичиш керек экенин биз билебиз. Ошондуктан ушул оору башталгандан баштап биз тынчсызданып, акча каражатын бир күнгө, бир оорулууга кеткен акчанын суммасын көбөйткөнгө аракеттерди жасадык. Ар бир райондогу стационарларда, ооруканаларда иштеген жетекчилик тарабынан ушул тамактын сапатын, тамакка кеткен акчанын даже суммасын көтөргөнгө биз сунуштарды бердик. Бүгүнкү күнү ошо ооруканаларда мурункуга салыштырмалуу тамактар баягы сапаттуу дагы, көлөмдүү дагы болуп, ушу иммунитетке жараша жакшыраак тамак бергенге аракет кылып атабыз. Бирок ошентсе дагы бунун бардыгы баягы биздин акча каражаттан көз каранды. Бирок ошого карабастан биз ошол бул маселенин үстүндө иштеп келе жатабыз 2-3 айдын ичинде. Акыркы мына 3 айдын ичинде COVID-19 башталганы облусубуздун ооруканаларына 6,5 миллион сом акча тамак ашка бөлүнүп берилди. Андан сырткары сырттан дагы баягы үй бүлөсү тамак жасап алып келип ооруканага алып келип атышат. Ал жерде атайын курьерлер бар. Курьерлер формасын кийип алып, атайын ар бир оорукан бөлүмгө тамактарды жеткизип туруп атышат. Рахмат. Биздин бүгүнкү 40 мүнөттүк эфирде сиз абдан арбын суроолорго так, маанилүү жана кызыктуу жооп бердиңиз. Бул үчүн сизге абдан ыраазычылыгыбызды билдиребиз.
Урматтуу телекөрүүчүлөрдөн түшкөн суроолор дагы абдан көп. Биз азыр урматтуу телекөрүүчүлөр ал сурооңуздардын баардыгын жазып, кайсы номерден келгенин колуна карматабыз. Коногубуздун суроолоруңуз жоопсуз калбайт деген үмүттөбүз. Кийинки түз эфирден жолугушканча аман эсен туруңуздар. Бүгүн биздин конокто Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Нарын аймактык башкармалыгынын башчысы Шамиева Синагул Асиковна болду. Саламатта калыңыздар.